Баардык Да. Потом я зашел, они сразу приехали и говорят: «Давай документ покажи». Я сказал, ну, водитель показывал, он сказал, назад сидит, ему покажи, я показывал. И третий человек сразу били меня в машину. Как называется, не знаю. Потом они этот поворачивали, потом они меня этот головы били, да, потом я не знаю, что было. Да? Потом они пришли, я этот, в машине потом этот зашел, я как показывал, они сразу меня этот машину. Сиз ана эме менен эмне сүйлөштүңүз? Кандай эле? Саат 4:30, 5терде кайрылды. Анан биз муну текшерип, биздин приемный блок бар, ошого бир сутка жаткырайлы деп жаткырып, анан биз кеткенден кийин 2 сааттан кийин өз машинча кетип калыптыр. Бүгүн келиптир. Азыр айттым, жатасыңбы больницага десем, жатпайм, үйдө дарыланам деп үйүнө кетти. Башынан мээси чайкалыптыр. 6 жылдан бери ошол бизде медициналык, эл аралык медицина факультетин бүтүргөн. Алтынчы курстан кийин бизге ординатура деген бизге тапшырган. Азыркы учурда экинчи курстун ординатору. Бизде медицинская клиникада катталган, ошол жерде ординатурасын өтүп жүрөт терапия адистиги боюнча. Ушул маалга чейин мындай катталган эмес. Бул бала аябай мындай тартиптүү, жакшы келип жүрөт, өзүнүн иштерине дайыма эле милдетин аткарып жүрөт. Бул бала жөнүндө мен эч бир жаман жактарын айтып бере албайм. Бул балага эми ушундай муктаж болгондуктан азыр ушул нейрохирургия бөлүмүнө алып келип көрсөттүк. Амбулаторный иретинде үйүндө кичине уколдорун алса болот. Эми жардам беребиз деп карап, жардам бергенге аракет кылып атабыз.